Арыбаңыздар, ардактуу телекөрүүчүлөр! Назарыңыздарда «Саякат түрмөгү». Бүгүнкү сапарыбыз Канададагы Пейто көлүнө болмокчу. Пейто Канадада Банф улуттук паркынын аймагында жайгашкан дүйнөгө белгилүү укмуштуудай кооз көл. Анын көркөм пейзаждарына бир нече саат бою суктанып олтура аласыз. Пейто мөңгүнүн ээриген суулары менен азыктанат. Узундугу 2,8 километрге, туурасы 800 метрге жетет жана 140 гектар аянтты ээлейт. Көл чоң карышкырдын башына окшош кызыктай формасы менен мүнөздөлөт. Riding highs in Hawaii. I'm on the back of levitate. Want you to take. Жаратылыштын керемети деңизден 1860 метр бийиктикте тоолорго жайылып жатат. Ал таштуу чокулар менен курчалган. Жергиликтүү жаратылыш кыштын келиши менен өзгөчө көрккө ээ болот. Бул аймакты дүйнөнүн төрт бурчунан келген сүрөтчүлөр жана туристтер тандашкан. Сүйүктүү телекөрүүчүлөр, бүгүн сиздер менен биргеликте Канададагы Пейто көлүнө саякаттап келдик. Кезектеги саякаттан көрүшкөнчө амандыкта туруңуздар.